suyu çarpadım. Avanat canına belindim. Aşılıp gülüm parladım. Улуу Британиядан келген Самуэль кыргыз коомчулугуна жакшы тааныш. Кыргыз тилинде так сүйлөп, комузда кол ойноткон тасмасы менен интернет жылдызына айланган. Бүбүсара Бейшеналиев атындагы Маданият жана искусство университетинин студенти тилди окуу жайдагы чөйрөсүнөн өздөштүргөн. Ал чет элдиктердин кыргыз тилин терең үйрөнүүсүнө шарт түзүү зарыл экенин айтат. Биринчи башталгыч деңгээлде үйрөнүп жаткан чет өлкөлүктөр үчүн көп материалдар бар, көп курстар бар. Жакшы бир деңгээлге жеткенден кийин тереңирээк билиш үчүн дээрлик жок материалдар. Кыргызстанда жашаган балдар үчүн бар, бирок чет өлкөлүктөр үчүн англис тилинде жазылган мындай ылайыктуу материалдар дээрлик жок. Тилекке каршы. Ошол менин бир кыялым, бир максатым дагы ушул, мындай бир китепти чыгарсак, макал лакаптарды топтоп англис тилине которуп, анан ошол бир китепти чыгарсамбы деп ойлоп атам, кийин буюрса. Бунун негизги сыры ушунда экен менин билишимде. Бул өнөргө кызыгып, өнөрдү үйрөнүп атып, ошол өнөрдү аркылуу канчалаган көлөмдүү дастандарды жаттады. Ал дастанды жаттоо деген ошо кыргызча тексттерди окуу дегенди билдирет. Окуу эле эмес, аны жаттап, тилинин көндүрүп, тилинин жатык кылып ошол кыргыздын сөздөрүн өөнү өөдөй, үүнү үүдөй айтканга көндү. Чет элдик жарандардын дагы бири кореялык Кук Жин Ким кыргыз тилин Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинен үйрөнгөн. Учурда өзү билим алган окуу жайда эмгектенип жатат. Кесиптештери ага Эркин деген ысымды ыйгарышкан. Каарманыбыз азиялыктарга кыргыз тилин үйрөнүү оор эмес экенин белгилейт. Кореядан болсо кыргызча окуганга оңойраак. Орусча караганда кыргызча окуганга оңойраак. Ошон үчүн Кыргызстанда кыргызча окуса жакшы. Билим берүүнүн кыргыз 90%'dan aşuğun kırgız dilinde cürgüzül göndüğü menen biz başka okuyucaylardan ayırmalan alavuz da. Antkendi birinciden bizden buğa bayağı studentlik katmar yol bölbet başka tilde ötüge. Ekinciden biz kırgız dilinin mamlekettik dildegin statüsünü alğandan kiyin demek canağı başka ilimder. Misal matematikada okusa, oşol ile matematikanı, oşol ile anglis dilince olbosu ekonomikanı, geografiya sağıtlarında okuşat da. Mına oşol ordu bir kırgız dilinde bilim алышат. Демек алар менен чогуу окугандан кийин чет элдик экенине карабастан ал келген студент дагы кыргызча билим алышат. Президентке караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия мамлекеттик окуу жайларда чет элдик жарандарга кыргызча үйрөтүүгө баардык шарттар бар экенин билдирүүдө. Бирок андай мүмкүнчүлүктөр колдонулбай жатат деп эсептейт. Чет элдик студенттер айрыкча ошо келген университетинде контракты келишим түзүп жатканда кыргыз тилин мамлекеттик тилде окутуу боюнча милдеттенме тагылат эки тарапка тең. Мен азыр эсептедим, бир 12 университетте ошол окутуу борборлору ачылыптыр. Бирок алар чет элдиктерди кандай деңгээлде окутуп атат? Дагы эле баягы формалдуу баягы мугалимге, окутуучуга жөн эле баягы жылдык окутуу жүгү катары эле жүктөп коюшкан да. Анан мен биз эки жерин текшердик университеттерин. Эч кандай андай борбор иштеген жери жок да. Керек болсо кээ бир жерде айтып атышат, ошол эле баягы академиялык группага эле кошуп окутуп коюшат экен. Же болсо кеч курун ушундай мына көрдүңүздөрбү? Биз өзүбүз формалдуу иштеп жатабыз да. Ошон үчүн бул баарыбыз билип мындай бир жыйынтык чыгара турган маселе болуш керек экендигине көзүм жетип турат. Жогорку окуу жайларындагы мамлекеттик тилдин абалына жооптуу катары атайын бирден проректор бекитилген. Улуттук комиссия жакынкы күндөрү алар менен чет элдик студенттерге кыргыз тилин үйрөтүү маселесин талкуулаганын жатат. Калыгул Асанбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.